Кечечи өзүмчө эле сорик болуп, 2 саат мастерде жатып, өзүмө ресница кылып алдым. Эмне үчүн деймби? Бир бала үчүн. Ал даже байкаган жок менин ресницам бар болуп калды депчи. Мынтип мынтип намек кылып коем, вообще түшүнбөйт да. Хотя бы сонун болуп калыптыр деп айтып койсо болмокпу. 2 саат жаттым, 2 саат. Билесиңерби, кандай кыйын? Ушун уктаган даже кыйын. Ушу бир бала үчүн мен кыйналып атам. Мен бир ай кыйналам. Монтип жатыш элек, мынтип жатып албайм же ичиме жатып албайм, же эчтеке кылып албайм. Как будто беременная на кыргызском. Короче, ичинде бар шариктер, эжелер бар го, даже алар анча кыйналбайт, канча биз, кыздар, ушунча кыйналабыз. Так что бизди ценить эткиле, уважать эткиле, любить эткиле бизди. Ошо, особенно тех девушек, которые делают наращивание. Эмне деген, алар канча энергия тратить этет силерге. А так алар и так сулуу эле, просто сулуубузду кичине подчеркивать этип коебуз да, ушул. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң, пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин Antix Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2 мүнөттүн ичинде салып берет. Мен силерден караганда жакшымын. Эмнеге деймби? Мен хотя бы бетке бетке айтам да, силерге окшоп жашынбайм. Силер болсочу, Инстаграмда өзүнчө эле мондай жакшы кыз, жакшы бала болосуңор, а мага болсо ушинтип айтасыңар: сен мындайсың, сен тигиндейсиң. Мен болсо Инстаграмда бүт көрсөтөм да эмне кылганымдычы. А башка кыздар бар, сүрөткө түшкөндөр, кичинекей балдар менен, гүлдөр менен, там жакшынакай цитаталар менен жазып койгондордур. Ошолор болсо, алар болсо менден да катуу жамандар да. Просто Инстаграмга көрсөтпөйт, а мен болсо көрсөтө берем. Мен Инстаграмда жаман көрсөтөм, бирок жашоодо мен жакшы кызмын, аябай жакшы кызмын. Просто эми өзүмдү ушинтип көрсөтөт экенмин да. А вы тоже в детстве играли в такую игру, типа «Акынай, акынай»? Мен апам, короче, акча санап отурат, сен апаң, короче, кагаз санап отурат. Акынай, акынай. У нас в Каракуле всегда мы так играли.